Arbanızdar ardaktuu adabiyat süyüçüler. Obodo kırgız el jazuuçusu Sultan Raevtin Ayal Ankemesi. Sakın kim? Koŋşubuz baykap kalbasın. Akırın bas. Butumdun uçu menen çötölbö. Ne baypağında? Керебеттен аста тур. Кычырай, кычыратпатсыз. Акырын бас бутуңдун учу менен. Ие, чөтөлбө дейм. Байкап калат турдуңбу? Бир колуңду артымдан акырын жүрө бер. Абайла, шифонер. Урунуп алба. Байпагымды кийлексиңби кий? Караңгыда эч пале көрүнбөйт. Кийдим, каякка басайын? Бер колуңду. Ии, мындай бас солго. Шифонерден этият бол. Урунуп алба. Ии, акырын. Батин кем чыккана? Кайрга койдуң эле? Биякта. Мындайыраак бассаң. Ии, мына бутум орунду. Тс, таптыңбы? Таптым. Бирөөсүнүн боосу жокко? Түшүп калганбы? Светти жандырсаң көрүнбөй жатат. Жок, жандырба. Тээ байкап калат. Аа, таптым. Мына. Эшигин ачып жатат. Кирип кетсин. Тешиктен карайынбы? Кара. Акырын эшиктин түбүндө мусор чака бар. Тээп алба. Ух, аз калды. Тээп ала жаздадым. Карачы, эмне кылып турат? Эшикте. Бир саат ачалы, жибереген десе. Жанатан бериле ача албай. Ключ түшпөй. Ии, эстен чыкканын көр. Аялы күлүштү мага калтырып кетпеди беле? Күйөөм келсе берип кой деп. Эми кантип өлдүм го? Жан эле звонить эткенди ачпай. Сен да сен болбосоң. Кайдан билдим анысын? Мен да ким деп койбопмун? Турабы? Турат. Түкүрдү, саатын карады, дагы карады. Колунда бирдемеси бар бекен? Же жокпу? Азыр-азыр көрүнбөй калды. Аа, мына көрүнө баштады. Буту, плашы, өзү. Пай-пай, кабагын сүрдүүсүн кантесиң? Темеле соттой. Каерде иштейт бул? Чоңбу? Колунда кара дипломат бар. Биякты карап атат. Жап оозуңду, угуп калбасын. Ким болуп иштейт бул? Шишкадай кейпи бар. Гогольдун эле шаар башкаруучусу го. Тобо. Илимдин кандидаты академияда иштейт. Философ. Диссертациясынын аты үй бүлө турмушунун этикасы. Пай-пай-пай. Оңой иш эмес көрүнөт. Казы да казан каптай мээ да бар экен. Важная птичка. Маңдайы кудум эле Сократтыкы. Түкүрдү дагы. Эмне бул төөбү? Улам эле түкүрүңгүдөй. Акырын угуп калат, кулагы сак. Анан калса узун. Мектепте жакшы окуса керек, мугалимдери чоя берип. Акырын угат, карасаңчы деле кулагы узун бекен. Кулагы көрүнбөйт го, шляпасы. Шляпасын атайылап баса кет, уялат го, байкуш кандидат. Биздикине келгенде дагы баш кийимин албайт такыр. Сага да келип турабы? Кээде аялы жижур болгон күнү. Аялы барда түк кирбейт. Андан өлгүдөй коркот. Кызганчагын кантесиң? Аялы да ушундай. Менден күйөөсүн кызганып өлүп калат деп эле. Бышылган сабадай болгон мунусун бышырып жейт бекем? Фү, сен тургандай расбы? Ага. Эми качан келесиң? Сагынам го, келесиңби? Же дагы жоголосуңбу? А? Келем, келбегенде сагынтып коюп кантип жүрөйүн? Чын элеби, чын? Чын болсо өөп кой дагы. Алты жолу. Ии, бир, эки, үч. Ии, таарындым. Үчүнчүсүн жакшы өп дагы. Ии, ушундай. Төрт, беш, алты. Молодец. Охо, бир, эки, алты, он тогуз. Ой, болду.
Ay alıma da bir deme alsın canım. Haytçı, kimsin sen mağa? Men be, men senin emne desim. Bir söz men aytkanda, süygönüm mün? Sen be, ee men, oşu men. Sen degen, menin gönüldöşümsün. Bir dep tur mına, bir. Armanımsın, iki de. En başkısı, oyun oşumsun, bildin be? Oşule be, oşule. Kıska çana nuska. Sen turganda, momun emne kılam? Füüü. Onun iki oğuzdan bir oğuzu, Gegel mintip aytkan, Feuerbach antip aytkan, Platon mintken, uşu bolgonu, özünüz kanday deysiz desem, menike eme subjektivni, çeke pikir dep kadalanıp kılat, dale turagıp, karasak, baykuş kandidatdı. Turat kandidatın dağı tükürdü. Kandidattığı etika tuğralu tükürüm gönün gör. Benzin içi alğansıp Bagdat'ın eli tüyüsü iyi emeği çöntögüne olun saldı. Bir demez dep çatat. Aa, beti arçısın aldı. İyi emeği çüçkürün adı. Aytpadın mı? İyi iyi. Hop çüçküründü. Beti arçısın toltıra çüçkürdü. Ak çüç tak. Emeği eşkin teşkinin İçkere arap çatak. Kana? Ke, men karayın çe? Munday tura tur. Hihihi, bay kuşum. Enkese moynu jilkesine javuşat. Jaman oyunda ayalım bir ömünen üyde jatatko dep jatkan çıgar. Dağı karadı, bay kuşum. Kızgan çağım. Kandidatım. Hihihi. Oppa, şlapası başından sevalanıp çüştü karasan. Kulağı göründü deldeyip karasan, kel çıgana göreyin. Opey, kiygen gülgürüp dur. Başındağı, ökü özün söz özden delden kulağı ısıp çıksa gerek. Isısın, ısımaktan ürttönüp ketsin mağa dese. Men üyime kim gelet, kim gedet. Barının çöpün alat. Mağa neştat ne karol bolu aldı. Rasile saat kança oldu. Keçiktin go. Bül eme tamakın kança en turat. Saatı görünbeyt ko azır. Setti jandıralı. Jandırba, baykap kılat. Şinemken bar go, oşonu jandır. Saatı, saat, 10 minütke, 12. Oo, tün jarım. Keçikpedin be. Ayalın emne deysin. Kayda jürdüm dese. Kaysı kalıp tışkırtasın dağı. Avtobüslerde toktodu. Asanbayga kantip jetesin. Anan kalsa bugün işen be. Оңго жетпей токтойт. Кабатыр болгандан баратпай досумдун туулган күнүн белгиледик дейм. Үйгө такси менен эптеп жетермин. Бардан дагы могу кандидатын кетпей коюп ит кылабы ишин. Дале тешиктен шыкалап жатат. Кызганчакта. Эркектин жаманы кызганчак. Аялын бекинип алган деп жатса керек. Айтмакчы баратпай досуна. Аялың звонит етіп қалсаған десің. Шорың шорпыдай төгілбей бе. Қалпың шықса өлдің да. Екінші бияққа баспай қаласың. Шылдыл таппай жүр бе? А, іштік емес. Баратпай досымның телефоны тұрғай, үйі жоқ. Квартирада тұрады. Аялындағы таны-таны. Бияғынан қадырыңыз жан болсын. Білесің е, мен іштік. Мобо кандидаттықында емес. Айтшы сен де қызғаншақсың ба? Жоқ. Жаныңды жебе, өліп кетейін. Мақұл дейлік, азыр үйіңе бардың. Ине деп тұр, ине дедім. Барсаң әлі аялың бір өмінен адам Евадай езілішіп жатады. Анда қанттың, а? Қантме келем, тенесінде мұнысындағы тыншыдам. Тық, үкөні тен. Бұл көрдің бі? Қызғанасың, қызғанасың, ә? Дағы қызған байды беш, білесің бе, қайсы бір өлкеде аялына Еркек киши келе турган болсо, күйөсү сүйүдө тепиш. Аялымды менден башка киши да жакшы көрөт тура деп. Африкадагы эстей албай атам каерде эле? Ошо жакта болсо керек. А, биздин эркектер аман эле болсун. Деги эслер кызык эле жансыңар э? Кандай мааниден алганда. Кадимкиле бирөөнүн аялын сылап сыйпаганды
Aldağandı ülgüdöy jakşı görösüñer. Mındayda jentelmensiñer. Al emi özüñördükü çetip aykalsa boldu. Tınçtasıñer. Ателла часынан муунтасыңар. Ажырашасыңар. А өзүңөр менен кудайдын иши жок. Бул эркектик сокур философияңар да кызык. Муну сага ким айтты? О, философ бу. Ким айтат эле өзүмдө? Жаша. Тс-тс-тс акырын дей. Угуп калат, карачы. Тигине турабы? Турат Платонун. Убал болдага. Эчтеке эмес. Турмуш. Гегель менен Фейербахтын сөзүнөн турбай тургандыгын сезсин. Бу жалганда күтүү деген дагы сөз бар экенин билсин. Байкуш Платон. Адамдын өмүрү дагы түбөлүктү күтүү экенин сезсин. Ушул жерде уктап калбаса экен эми? Сенден бир нерсени сурайын. Сура. Адам айбандан жаралган дейбиз э? О, дүйнөнүн түзүлүшүн аңтарып чыкпайбызбы? Жок, кое турсаң. Туура ушул. Туп-туура. Сөзүмдү бүлбө чуксаң, адамдын айбандан чыкканын кантип далилдейсиң? Далилиң барбы? Бар. Пожалуйста, Чарльз Дарвиндин эволюциясын оку. А, китепте эле турмуштукчу? Турмуштукпу? Так, айталы биз менен бирөө иштечү. Маймылдан айырып алыгыз. Куйуп койгондой окшош. Дарактан даракка секирбегени болбосо. Жок, сен тамашага бурбада. Там бердим, өзүң айт. Сеники ногалы. Адам айбандан жаралган, бул туура дейли. Илим күбөө буга. Ошо айбандыгадан кимде калган билесиңби? Эркектерде. Себеби силер айбан чалыштыңар. Аял десе болду. Акыр заман бир теңге. Сөзүңөр бал, көзүңөр от. Дурус, дурус. Кимдин коңшусу экендиги билинип калды. Сыныктан башкасынын баары жугат. Буда болсо философ коңшуңдун таасири. А бул байкуш антпей калсын. Антти дегиче өзүнүн кандидаттык диссертациясына каршы чыгат да. Үй бүлө этикасы Помпейдин акыркы күнүндөй талкаланган башка теманы жактаса. Буда эбак эле чабуулга өтмөк беле? Ким билет? Карасаң деле турабы? Турат. Чылым тартып кирди. Турушун эшикке жүрөнүп ой ойлонуп жатат. Ойлонсун. Мунуку баары субъективный. Тыкынчукпа. Биз тарапка келет атчы. Акырын эшиктен ары тур. Мусор чакыдан абайла. Тешиктен көрүнүп калат. Карап атат. Тс. Шыбырага кулаксак кетти. Үф. Тыңчы бул кудай эле жөнү бар экен. Үйдүн коңгуроосун басып атат. Келе соо. Көрүмүт да. Ким ачмак эле киши жок болсо. Жана эле звонокту басканда ключун берип койбой кап. Сен да ачпа, ачпа деп. Эми кантип? Эшикти ачсам болду. Шек алат. Феноменалдык аялсыз деген сөзү биринчиден чыгат. Аттиң. Ушунун баарын кылган сиз да. Эми тура берип, каккан казыктай какайып. Эмне? Ичкөнүкчөн чыкмак белең? Бир айласын тапмакчымын. Мына сага. Же үйдө эмес, же чүйдө эмес. Саат дагы. Так, 12-ден 16 мүнөт өттү. Эмне кылабыз? Таң, ушинтип отура беребиз. Чынын айтсам, сени кетиргим келбей жатат. Сен жанымда турсаң, жалгыздык деген балейин унутам. Сен кетсең, кайрадан жалгыздык башталат. Түнү түндөй болгон ойлор келет мага. Үйдөгүнүн баары менен сүйлөшөм. Дубал менен да, стол менен да, күзгү менен да, өзүм менен да. Баарынын тили бар, сүйлөйт, билесиңби? Бир жолу түшүмдө өлүп калыптырмын. Сөөгүмдү качан алып чыгышат деп. Күтүп эле жатам, күтүп эле жатам. Эч ким келбеди. Сөөгүмдү алып чыкканы бир дагы адам басып келбеди. Кайран менин буюмдарым. Ушулар гана ыйлап жатыптыр мени жоктоп. Түшүндө өлгөн адам көп жашайт. Ит билсинби? Ушундай жоору шатаны тиги кеттиби?
Onu taştay kadıp tırat ordunda. Baykuş kandidat. Kekpey beni. Öz üyünün başka jatar jere jok bolsa kerek. Eşikti açıp kürüştü bergenge bolbaydı. Anda işten bütkün oşo. Jaman oylaydı. Anı ayalın aytçı bolsa boldu. Erten öle şaarga. Mening egzemplar uşak jayılat. Baykuş özü de söz tabalbay araң эле турганда көзүн мен тартып алчудан бетер кызганып жамандаганы жамандаган көңүлүмдү суутайын деген ниетиби бир жолу бир профессор менен тааныштырам деди таанышса таанышайын дедим анысы атамдан өткөн кары неме экен башы кылтылдап араң эле жаныбар мага үйлөнмөк турсун айдөөнүгө даярданышы керек үйлөрү калган профессор Үйлөнүштү ким койду ага? Азыр модада. Модасы менен жерге кирсин. А кечээ күн эмне дейт дебейсиңби? Рекламага кулактандыруу бер, таанышууга дейт. Азыр мага окшогондордун көбү ушинтип жар издеп, бактылуу болуп жатат эмиш. 30 сом берсең болду дейт. Кулактандыруунун сөзүн дагы жазып келиптир өзү. Окуп берейинби? Күлө берип боорун эслеп. Мындай келсе Берделе, нені таптым, бұл оғып тұр. Шіренте тамызайын бұл? Көрім бөйтқо, нені оқу. Құлақ сал, оқсан, ұшындай. Мақтап тұр дейсін, 16 дағы қыздай. Софи Лорен бияқта қалат, оқ оғып тұр. Қош, ұғалы, құлақ сізді. Менің жашым 33-ті. Бойым 1.64, ұлытым қырғыз, білімім жоғарғы. Мурда никеде болгон эмесмин. Үй бүлө курууга бардык шартым бар. Материалдык жактан камсызмын. Өңүм ак, чачым кара. Бетимде бармак басым калын бар. Бою башыма тыкканмын, чырайлуумун. Хе-хе-хе. Туура, чырайлуу эмей, чырайлуусуң. Ии, андан аркысы. Биягын угуп тур эми. Адабиятка, музыкага, киного өтө кызыгам. Тамакты даамдуу жасайм. Мүнөзүм токтоо. Өмүрлүк жар боло турган киши издейм. Жашы 50-дөн ашпоо керек. Ал спирттик ичимдик ичпеген, тамеки тартпаган, жаман адаты жок, мээримдүү, менин кайгы кубанычымды тең бөлүшкөн киши болсо. Хе-хе-хе. Ого. Түзүк-түзүк. Хе. Тимеле ак боз ат минген принц мындай эркекти кызыл китепти сыйпаласаң да таппайсың. Аларга жар болчу кишиси менмин. Чырайлуу, никеде болбогон, апасынан башка өкпөгөн. Тапкан экен, кулактандыруу берчү кишини. Жаман ою эптеп күйөөгө берсе, кандидат күйөөм азгырып кетпесе деп чоочулайт байкуш. Эмесе минтип башына таш түштүбү? Айтчы чыныңды, күйөөсүнүн сенде көөнү барбы? Четин билдирдеп эле. Аялга көйүнү түшпөгөн эркек барбы? Айрыкча жалгыз бой аялга болсо болгондур. Анысын кайдан билейин? Кызыгы жок мага. Кээде келип калат байкуш. Сылык десең сылык, назик десең назик. Созулган тимеле чек сагызы. Ушундай эркекти жини мен жаман көрөм. Эркек деген эркектей болсо, азыркы эркектер аял мүнөзсүңөр. Мурунку эки оозунан бир оозу баягы эле философиясы. Илими иши, академия, андагы академиктер. Сүйлөшө келсең, ушунча сыпа, этичный, жанында жок адам. Бирок жыландын кепшегенинен өйдө билет. Кандидатта. Бирде минтет мага. Сиз дейт, акылы да, өзү да келишкен, чырайлуу жансыз. Адамда интеллигент менен дене карама каршылык да. А сизде бул экөө тең бири-бирине куп келишкен. Адамда мындай гармония чанда учурайт. Мындайды философтор аял феномен дешет. Бали философ акылына береке. Кээде оозунан ушундай сөздөр тамат. Ал эми мындай карасаң көрдүңгө? Сен айткандай төө көп түкүрүнөт. Бир сапар сынамака сүйүү деген эмне деп сурап калсам, байкуш кара жаандай төгүлдү го. Биягынан чоң адис. Аялынан эле корккону болбосо сүйүү деген эмне экен сүйүү деген эмнемиш айтымында сүйүү чексиз түшүнүк экен
Адамдын сүйүүсү бир адамга гана багышталбайт эмеш. Ал деген бардык эле адамга багышталчу сезим дейт. Мисалы, Бетховен 12 жаштагы кызды сүйүп калып, ага Ай сонатасы деген музыка жазган. Ван Гог алаканына ысык чук салып койсо дагы сүйгөнүн көргүсү келген, чыдаган дейт. Сүйүүнүн күчү ушундай. Швецияда феминист аялдардын уюму бар дейт. Бул уюмдагы аялдардын баары эркектерден күйөөсүнөн тажаган аялдар эмеш. Алар каалаган эркекти үйүнө киргизип, бирге жашап, көңүлү сууганда айдап жиберет дейт. Аялдар муну ургаачылык, эркиндик катары көрүшөт экен. Мына цивилизация. Анан дагы эмне дейт? Кайсы бир өлкөдө эки аял алууга уруксат бериптир, көрдүңбү? Эркектин баасын барктай билген мамлекеттер өз граждандарына кандай шарт түзгөн? А биздечи? Бирин кетирип, экинчисин алдыбы? Болду. Мүнөздөмөңө моралдык жактан туруксуз деп каш кайта жазат. Күйөөсү жок аялдар канча бизде? Себеби эркек дефицит. Туурабы? Туура. Кээ бир ургаачылар пенсияга дагы кыз бойдон чыгып кетет эмиш. Байкуштар, бул эмнеден чыкты? Эркектерге шарт түзбөгөндүктөн аялдардын тагдырына кайдыгер карагандан дейт. Бул сөздү айтса оозунан үшкүрүгү жанар тоо атат. Байкуш кандидаттын уш азыр деле дүйнөнүн кайсы бир жериндеги бир шактын 200 никелүү аялы бар экен. Мунусу жакшы, кана эми бизде болсо? Кызык. Мен анын сөзүн угуп эле жатам, угуп эле жатам. Көп сүйлөдү божурап. Оозунан чыккан сөздүн шекери бар. Бир маал сөзү ширин чыгып, байкуш кандидаттын колу мени сыйпалап калса болобу? Анан эмне кылдың? Анан эмне кылдың дебейсиңби? Эмне кылдың? Бетине бир чаптың да? Жок. Эмне кылар экен байкуш деп тим койдуң? Жок. Ок. Карасам байкуш кандидаттын көздөрү октой жанып, эркектердин классикалык чабуулуна өттү. Чачымдан, белимден сыйпалай баштады. Коолугун көр, ширин сөздү уудай таштап коюп, жаман ою жаманды боолголуса керек. Мен ага эмне дедим дебейсиңби? Сиздин кандидаттык диссертацияңыздын темасы эмнеле? Эсимден чыгып жатат десем, ал эмне деди? Эмне демек эле? Үй бүлө турмушунун этикасы деди. Сенчи? Менби? Жакшы тема экен дедим. Байкуш кандидат кеп төркүнүн түшүндүбү? Белимден ары кеткен колун жылаан кармагандай шып эле артка тартты. Эстүү экен канткен менен. Фү, канча турабыз даушинтип? Тешиктен карачы, дабыш угулбай калды. Кеткендир? Кетпей калсын, турат. Кетпейм эми бир көргө. Тим кой, күтөлү бир аз. Күткөндүн да чеги бар. Айтмакчы, бүгүн числонун нечеси? 13. Эмне сурап калдың? А, жөн жай эле? Жөн да сурайбы киши. Бир билгениң бардыр. Эмне билгиң келип жатабы? Ушунчалык эле? Билип койгон жакшы да. Бир нерсе айтсам, жүрөгүң түшүп калбасын. Эмнеден? Эмнеден эле? Менин боюмда бар. Койчу тамашаңды, чынбы? Чынемей, калп дейсиңби? Ишенбей, кантип эле? Ушинтип эки ай болду. Билинбейт го такыр. Азырынча, дагы бир айдан кийин кадимкидей билинет. Кечээ күнү сарна болдум, кустум. Бул чыныңбы же тамашаңбы? Ишенбесең өзүң бил. Кудай урбадыбы? Япондуктар бир дары чыгарыптыр. Бир таблетка ичсең болду, боюңа бүтөт экен. Бирди ичсең кыз, экини ичсең уул. Дөөрбү? Унун баары чынбы? Чын эмей? Карганчы? Ии. Ошол эле жетишпей жаткан. Төрөйүнбү? Төрөй берейинби? Менден сурайсыңбы? Кантсе дагы атасы эмессиңби? Койчу болбогон кепти дөөрбөй. Кантип эле? Ушинтип эле? Оңой тура, төрөйүнбү? Төрөсөң төрө, үнүң эмне калтырайт? Коркуп кеттиңби? Жок. Жаныңды жебе, коркуп жатасың. Коркпой эле кой.
İştigen jerine arız yazıp, maraldık çıktan turuksuz dedirbeyim, korkpa. Korkkonum jok. Gözün aytıp turat, sen dele köp erkekten birisin de. Siler bir elek tildi bilesiñer. Kaysı tildi? Bal tildi. Ayal ayal bolgonu aldanganga jaralgan jan. Ушул эркектердин бал тилине кирип, аял бузулуп, азгырылат. Илгери чыгышта бузулган аялдарды Регистан мунарасынан ыргытчы дейт. Эми болсо андай жок, бизди эч ким эч жактан ыргыта албайт. Сөзүбүз сөз, айтканыбыз айткан, анан калса эмансипация. Аялдагы ыйыктык кетип баратат. Аялдын бузулганы, замандын бузулганы. Эмнен чыкпай калдың? Эмне дейсиң? Sözüm tügöndü bü? İşensen, meni jalgızdık oyçılı kılıp saldı. Oyloy birem, oyloy birem, jalgızdıktın azabın tartkan. Men ele desem, jok, men elemes ekemin. Biz barıbız, jalgızbız. Men de, sen de, kızganca kayalı bar filosof da barıbız, barıbız. Jada kalsa jer de, gün de jalgız, ölüm de jalgız. Adegen, ar bir bizdin başıbızga, жалгыздап келет. Ажал жалгыздап алат бизди. Кейде мага дүйнөдө жетимдей сезилет. Биз адамдар ошо жалгыздыкка ушунчалык кош көңүлбүз. Сен мени минтиптик дебе? Дээриңде эмне бар? Аны билүү мага кыйын. Мен жөнүндө кандай ойлойсуң? Ушуну билгим келет. А балким ичиңден кытмыр гана күлүп жатсаң керек. Эгер түшүнсөң Şeyşepke seni menen jırgagandan jatkanım jok. Jaman oyumda sarizime sayat düşkön çalgızdıktan uşunsem kutulampı degem. Ayaldın kıska akılı şeyşepten arı get albayt tura. Sen ne gönçük baysın? Bir akındın bir sabırı gel desime. Karangıda karangı oylar gelet. Üff, bu düğünü nege kızık? Kızıkı kızık. Oo, saatte kıraçı. Bir, ayalın emne deydi mi? Geçiktin go? Tün jarımında barsan. Bir gaz kaldı. Emi gattık. Teşikten karayın çi. Turağı ce jok bol, turat. Bir ömüne süylüşüp, karasan gibal. Ke kara çi? Kana mınday tır çi, azır azır. Aa, on jaktağı, 11-nji kvartiradağı komşuğuz. Bir deme dep jatat. Tiginin üyüne girmek boldu. Ana, geri baratat. Ükönün mamilesi tüzüp. Bol bacım, çılıp git, bol. Aç eşikti. Je, men açayım bu. Jok, aç kışımdın sırın bilbeysin. Özüm açam, men çıkarbay. Aç, aç anda. Teşeğin tağ alayım. Şirinke jandır. İyi jandır. Jakınırak jandır, taptım. Akırın aç, bilip kalışpasın. Үйрөтпө аштым. Чык, чыгып кет. Бачым бол. Токтой турчу, кишини шаштырбай. Качан келейин, айт качан. Качан келбегенин. Каалаганда келесиң да. Мен байкуш күтө берем, күтө берем. Айт качан. 2-3 күндөн кийин бе? Бир жумадан ба? Так айт качан. Келбей эле кой, уара болбо. Эмне болду жаным? Кел бетиңден. Өппө, ышылдабачы. Сага эмне болду? Эчтеке келбе, келбей эле кой. Сен үй жайлуу адамсың, а мен жалгыз бой аялмын. Койчаны айт эми. Качан келейин? Тигилер чыгып калбасын. Чын эле, мындан кийин келбей эле кой. Кереги жок, суранам. Мындай жашоонун кимге кереги бар? Сагабы же магабы. Сен келсең, бир аз болсо дагы жалгыздыкты унутам дегем. Жок, андай эмес экен. Сен азыр кетесиң, мен калам. Жалгыздыкты мурдагыдан дагы күчтүрөөк сезе баштайм. Кыйналам. Антүнүн эмне кереги бар? Түбөлүктүүнү убактылуу менен алмаштыра албайсың. Өзүбүздү алдап эмне кылабыз? Турмушту алдап кереги эмне? Суранам, мындан кийин келбейли кой. Түшүн барын, түшүн. Аял экем. Аялды калдырып, келбе, келбе дегеним менен кайтеле сени сагынам. Ургачынын алсыздыгы ушундабы?
жалгыздыкты, ошо алсыздыгыбыз менен жеңгибиз келет. Кайран Шекспир аялдын күчү анын алсыздыгында деп бекер жерден айтпаптыр. Бүттү бары, бүттү. Бу дүйнөдө күтүүдөн өткөн азап жок. Бу жалганда күтө берет экенбиз, күтө берет экенбиз. А күткөнүбүз эмне биздин? Салам не болду? Иштеке, ушу түшүнсөң. Көзүңдөгү жашпы? Алчы колуңду. Дайым эле бир нерсени күткөндөймүн. Бирок эмнени күтөм? Ага акылым жетпейт. Койчу эми. Ал колуңду. Түшүнбөй жатам сага. Аял болуп көрбөсөң кайдан түшүнбөк элең? Түшүнчү. Эмнени? Аялдын турмушун. Күтүүдөн тажаган аялдын турмушун. Тажадым, тажадым сенден да, өзүмдөн да, күтүүдөн да. Ушунчалык тажадым. Кет, кет, кет. 1988 жыл. Сиздер кыргыз эл жазуучусу Султан Раевдин аял аңгемесин уктуңуздар. Окуган Кипариса Сурахманова.